Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Маданият айылында турабыз. Маданияттан, Саматтан бир жакшы өспүрүм менен эки ат чыкмакчы, жалпысынан үчөө чыгабы ошондо, Самат? Самат, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы? Өспүрүмдөр сатууга коюлду. Өспүрүмдөр кой. Биринчи номерди ушул. Биринчи номерде ушул. Эми өспүрүм деп калдык, мунун жашынан баштайлычы. Жашы 8 айлык кулун. Кулунбу бул? Кулун. 8 айлык болгону. Породасы кандай бул? Породасы энеси дагы, атасы дагы Европа. Энеси дагы, атасы дагы Европа. Ооба. Тишинен бери көрсөтөбүз. Тишини ачып көрсөтүп коесуңбу мында? Ооба. Тур. Мынакей. 8 айлык кулун. Жашына жете элек. Жашына жете элек. Казыктар, туяктар таза. Таза. Артыңкы эки туягы ак. Көрсөт. Кулунду көрүңүздөр. Жана бою канча чыгып болот? Энеси дагы, атасы дагы Европанын баласы. Бери кайда, бери, бери, бери. Кайтарып, кайтарып. Жеби тиши жакшы, а? Тени башы таза. Тени башы өтө таза. Эми байланды да. Жетеке жаңы түштүбү? Жетеке жаңы түштү. Кличка коюлду, коюлбадыбы эми буга? Кличка Генерал деп койдум. Генерал деп коюлду. Ооба. Казыктарын айлантырып тартып коелу. Жебичине жооп буйруса генералдын, а? Жебичи ошондо эми мына энесинен неме го, эми неме болду? Калта карасаң. Энесинен жаңы ажырады. Ооба. Эми генералдын баасы канча биринчи номердеги? Бул ошоктон, токто, балам, токто. Бул ошоктон туулуп, ошо неме, энеси бооз болуп келген. Европадан келген. Ооба. Жерге келип туулду ме? Жерге туулду. Мына бул жерге жайлоону эми көрүп койду жаныбар. Жайлоону да көрдү. Ооба, энесинен. Энесинен эми ажырады. Ооба. Баасы канча болду анда? Мунун эми куйруктарынан билинет да, мына карасаң, тармагы болуптур. Тырмык болду. Ооба, так. Жазыла элек. Ооба, жазыла элек. Өтө жеңил бирокчу. Ат болот буюрса. Кудай кааласа. Сүдүрөп кет, сүдүрөп кет. Балбанды сүдүрөп кетпесин эми. Баасын айтпайлыбы эми кулундун? Кулдун жакын баасы 3000 доллар. 3000 доллар. Ооба. Тиери. Тиери. Кет калай. Чү деп койгон. Мындай. Муну мынандай байларларга эми үйрөтүп алат да. Байлоого. Ооба, мындай байлап турбай кыйнап атты неме. Азыр кыйла мынакей. Четекке түшүп ноктого үйрөнүп калды. Ноктого, ха, ноктону салып, ноктолотуп үйрөттүк. Кетип каласың. Мынакей. Мынакей. Я байлоого үйрөтүп койдум. Так. Ишеничтүү байласа болот экен. А, ишеничтүү, любой. Эме болуп калбайт. Ооба. Кудай кааласа. Мына байлоолорго үйрөтүп койдум. Так. Эми колум, мүчөлөрүм полный тарт. Мына качып тартып кой. Боян бир 60 чамалап калат, а? 55 өйдө окшойт. 55 өйдө. 60ка жетпесем, 57, 58 чыгып калды да. Чыгат, кудай кааласа. Ден соолугуна жооп. Жебичине. Жебичине жооп, кудай кааласа. Келип тени башын карап акча санай берет. Болбосо акчасы чөнтөгүнө кала берет алган адам. Эми Европадан келген кулундар көрдөөсөң, Сеге кулундарыңны 7000, 8000 доллардан түшкөнү. Ха, түшкөнү. Анда мына бизден алыстабаңыздар. Мына кулунду көрдүңүздөр. Дагы бир эки жакшы ат менен дагы бир өспүрүм чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги мына өспүрүм дагы келатат. Мында маалыматына чогуу болобуз. Кандай өспүрүм болду? Породасы кандай деги эле болгон маалыматты жеткиребиз эми сиздерге. Мүчөлөрүн байкаңыздар, алды аркасыны. Самат, эми бунун жашы кандай болду? Жашы 2 жаш, кунан. Кунан. Россиядан келди. Россиядан келдиби? Ростовдон. Ростовдон. Ооба. Кабролору менен. Кабролору бар экен, конзаводдуку. Ооба. 2 жашар кунанды токуп үйрөтүп коесуң, минип коесуң. Такалатып койдук. Такаланды. Ооба. Породасы, бою кандай чыгат эми мунун? Эми дончак деди, биряксы буден деп атат, мен точно билбейм эми. Точно маалымат жок. Курстугу кандай мунун? Үйрөтүлгөнүнө канча болуп калды? Үйрөтүлгөнүнө бир ай болуп калды. Жакында эле үйрөтүлүптүр да. Тарбиясы келип калды. Тарбиясын келтирип койдум. Жаш балами? Ач, жаныбар. Курч экен, а, жаныбар. Курч, ооба, жаман курч. Ээктеринен жакшы келет жаныбар. Каксаң кетет экен жаныбар, түшүнүп калыптыр. Бунун эми бою эки жака бирдей экен, а? Ракета го бул жаныбар. Жаман курч жаныбар. Бул эми бою канча чыгып калат? Курчтугу нерсе жок. Жаңы эме болгон. Секин, секин, секин. Чоң аттай эле тарбиясы келип калыптыр. Ооба, тарбиясы келип калды. Көрүп турасыздар, туугандар, мына өспүрүм жакса байланышасыздар. Бизден алыстабаңыздар. Жакшы, рахмат. Бунун бою канча чыгып калат эми? Башка убактарына, мына мүчөлөрүнө. Бою канча чыгып калат эми бунун? Бою 1.55. 55. Казыктар, туяктар таза, а? Мүчө. Кайманат коюлду, коюлбадыбы? Кайманат Роналдо деп коюлду. Роналдо деп коюлду. Ооба. Я бул дагы чыгабы, Самат? Өзүң минген. Өзүм Спартагымга. Спартагың, өзүң баягы чаап жүргөн улактарда. Бул дагы чыгабы? Я, бул чыкпайт, бул. Бул да азыр мен жүргөнүңөн сатылабы дейм да. Жок, бул сатылбайт. Суутуп элеби азыр? Баасы келсе, мунун баасы келсе сатам да, неме. Эрте кара суу кулак барабы бул Кулак жүрсө? калат. Кулактан калбай атат окшойт азыр, а, быйыл. Сорундарга салды, сала элек бул ат быйыл. Жок, базарга сала элекмин. Жок, сорунга, улакка. Сорундарга бул эсепсиз салган, э. Эсепсиз салган. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны деп, муну кармап тура берейин сен. Үйдө бир жакшы ат чыкпаса болбойт. Ана улактарда өксөп, эме кылбай, туруп калбай, а? А. Эми булар. Мынакей. Көрүңүздөр. Спартак ошондо азыр канча жаш болуп калды? Спартак 5 жаш болуп калды. 5 жаш. Муну азыр суутуп эле, бастырып эле экен да? А, муну суутуп, ушу бастырып. Ондо бул Роналдонун баасына токтолбойлубу анда? 2700 доллар. 2700 доллар. Сүйлөшүүлөр кеми болот, а, буюрса. Мына көрдүңүздөр. Доставкалар бар, сүйлөшүүлөр болот. Бирөөлөрү келиптир. О, контейнерден дагы калып да. Эчтеке да тайманбайт, э. Контейнерден дагы кайтпайбы, салган жерге барат. Түп түз барат го жана. Баалар айтылды. Эми кайсыл номерлер менен байланышса болот? Өзүмдүн эски номерлерим да. Өз эки түрдө да айтып коелу. 227 менен 30 184. Плюс 996 227 менен 30 184. 30 184. Telegram, WhatsApp иштейт, а? Aa, шу WhatsApp. Анда соодага береке берсин. Биз шуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Жакса Самат менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар. Бекзат. Бекзат чабандес чабып көрсөтүп берет экен да минип. Бекзат, ылдый коюп кал оğlum. Ha, gel. Tak tak. Бул даярданып атат, адамга да, адам да уруп берет окшойт. Ылдый коюп кой, Бекзат. Улан кара, жүгүрүштү кара. Мынакей ракета. Чарчоону билбейт экен жаныбар, а? Дачактар өлүштө неме болот экен, курс болот экен негизи. Баягы суюккан болот деп калышат го. Анда соодага береке берсин, а, биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Же дагы кое береби? Мынакей дагы көрүп алыңыздар. Заряд 1000 экен анда, жаныбар.